Насчет религии. До сегодняшний день дня люди, которые поклонялись религии, которые поклонялись Богу, считали святыми пророки Муса, Иса, Мухаммед и так далее. Это эволюционный этап того времени. Закончилась эра поклонения, началась эра творения. То есть человек должен в 21 веке созидателям, творцам. Бүгүнкү күнгө чейин пенделер сыйынган, пир туткан диндер, ыйык аталган пайгамбарлар ошол убакыттагы эволюциянын деңгээлине жарактуу болчу. Ал эволюция өтүп кетти дагы, азыр адам өзүн ошо ааламдын бир бөлүгүмүн деп, ошондой кечиримдүү, көтөрүмдүү болуп, ошо кудайдай адамзатты бир карап жашаса гана биригүү болот, жогорку күчтөр ошондо мээрим төгөт. Рахмат.